Кутман кеч, кыздар, кандайсыңар? Анжелика Кайратова, Анжелика, Анжелика блогер келин деп канча айдан бери деп эмнелер кылбадык. Вип билет алгам, супер вип эмес, еще спонсорлор катарына кошулуп, партнер катары келгенбиз. Бир ай мурда билет алып, кыйналып, сууктун күнүнө карабай келип, бир сутка форма издеп, иттей болуп, эсиз канча энергия, канча убакыт, канча акча кетирип, Лейлектен, чек арадан 1000 километрден келип, эртең менен саат 10го чакырылганбыз. Позор эле болдук да. Саат 10до киргенбиз, элестеткиле. Саат 10до кирип, саат 6да чайга чыккыла деген. Даже фуршет дагы болгон жок, эч нерсе берген жок. Сууду да сурап жүрүп өзүбүз, араң мохито суу койду, бир гана суу, башка эчтеке. Даже, короче, эчтеке жок да. Анан чай саат 6да деди. Бизге программа түшүндүрүп айтылган эмес болчу. Саат 6да биз өзүнчө ач калып, башыбыз айланып, көзүбүз капкара болуп, кулакка эчтеке жакпайт. Эми элестеткиле, саат 10дон саат 6га чейин биз абсолютно эч нерсе кылган жокпуз. Бизге бирден ведущий берип койгон, какой-то бир психологический игра ойнотту. Болгону бирден вопросубузга ашып кетсе, калган кыздар экиден вопрос берди, ошонун жообун алды. Мисалы, мен өзүм кантип тапсам болот, мен акчаны кантип тапсам болот, мен быйыл ушундай, менин максатым деген мааниде гана игра болду. Саат 10дон 6га чейин, элестеткиле, кулакка эчтеке кирбейт, эч нерсе жакпайт, курсак ач. 6ны күтөбүзбү? Саат 6да барсак ресторанга, только 20 миңден төлөгөн супер виптин ээлери чай ичет, силерге чай жок деп коюп, курсак ач, саат 6га чейин отурганбыз эчтеке жебей, көзүбүз капкара. Эми акчасына сатып алайык десек, сыртта да, по-моему, бүт эме экен да, жаңы зданиялар экен, магазин көрбөдүк да. Анан эми көргүлө да, алар саат 6да кирип кетеби чайга, 20 миңдиктер чайга кирип кетет, даже 10 миңдиктер да чайга кирген жок, фуршет эме кылган жок да. Ошентип саат 6да бизди чайга киргизбей коюшту. Биз өзүнчө партнер катары да кирген жокпуз, вип билеттин ээси катары да кирген жокпуз. Саат 7де эме башталат деди, кечки шоу башталат деди. Аны күтүп отурсак, ал жерге да силер кирбейсиңер, кирсеңер кайрадан 3000ден төлөйсүңөр деп. Короче, билбейм, баардыгы чыгып кетти бүт жактан. Мен андай мероприятие вообще көргөн эмесмин өмүрүмдө. И 3000 сомдон билет алып баргандар, силер уттуңар, действительно силер уттуңар. 10 000 сомдук, 20 000 сомдуктун разницасы чайга киргени болду и Турцияга билет, бесплатный, ушунча билет ойнотот. Ал бесплатный эмес, мен сиздерге гарантия берем, 100% бесплатный эмес. Андай билет менде дагы бар, мен духи алып утуп алганмын аны. Туда обратно билетиңерге 30 000 төлөйсүңөр, страховкага 10 000 төлөйсүңөр. Ал жерде беш жылдыздуу мейманканада завтрак эле берет, обед, ужинди өзүңөр төлөйсүңөр, башка жака басканыңарга төлөйсүңөр. Минимум 40-50 миң, 40-50 миң эме кетет, минимум 40-50 миң акча кетет. Ал эч кандай бекер эмес. Кыскасы, билбейм, ушу Лейлектен ушул жака келип, ушунча ора, ушунча акча, ушунча энергия, ушунча мээнет вообще. Андан көрө Турцияга эле барып келсем болмок экен.